Талас облустук ички иштер башкармалыгынын имаратынын алдында LED экран Париждеги Олимпиада оюндарын маал-маалы менен көрсөтүп жатат. Милициялар дагы, жөнөкөй тургундар дагы кыргызстандык спортчуларга ийгилик каалап, күйөрман болуп жатышат. Мен олимпийский чемпион болоюн деп ушуларды көрүп жүрөм. Мээнет кылып, ошо ийгилик каалайм, олимпийский чемпион болушун баардыгы. Ушул спорт каналдын жаамаатына рахмат. Биз ушул канал аркылуу бүт үйдө отуруп дагы, телефон артында да, баардык жерден көргөнгө доступный болуп атат бизге. Бул өз кезегинде жарандарды патриоттуулукка чакыруу жана биздин спортчуларга дем күч берүү, облустун тургундарын ушундай спорттук иш чаралар жана маданий иш чараларды LED экрандан көрсөтүп, милицияга бир эле арыз даттануу менен келбестен, ар түрдүү ушундай иш чараларга дагы келип турса боло тургандыгын элге жеткирүү максаты көздөлгөн.